Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! 2023 жылдын мына бүгүн биринчи каары. Анан жарыя кылып коеюн дедим эле чарбакерлерге, фермерлерге жана негизи эле мал баккандарга. Мына момундай силосный аппарат өткөндө алдык элек. Анан азыр прицепке жүктөп атам силосный ямага алып барганга. Жанагындай брикет, фасовка, кудай буюрса, баштаган атабыз 2-3 күндүн ичинде муну барып койгондон кийин. Анан Ысык Көл областы боюнча бизде көлөмү бар силостун, абдан жакшы сапаттагы силос болот, кудай буюрса. 60-70 килограммдык фасованный силос, кудайым буюрса, сатыкка чыгат. Кимде ким алам дегендер болсо, Рейна Кенш чарбасы, кайрылам дегендерге 0709 71 80 51, WhatsApp, ошого кайрылсаңыздар, кудайым буюрса, мына 2-3 күндө башталгандан кийин баасы дагы коюлат да. Негизи 1-ноябрга чейин ким алдын ала төлөгөн болсо, ошого 9 сомдон бекитилген. Ал эми азыр мындай фасовка башталгандан кийин баасы, албетте, кызматынын акчасы кошулат жана ошондой эле ошого кеткен материалдын акчалары кошулат. Кудай буюрса, баштайбыз, кайрылыңыздар.